Баарыңыздарга салам! Бүгүн Фаберлик компаниясынын универсальный жидкий спрей пятновыводителин көрөбүз. Мына, чогулттум, артикул 11151. Бала болгон үйдө ар дайым тактар калып калат да кийимдерде. Муну кантайбыз? Чайкап алабыз да, бир аз могул тактарга сээп сээп коебуз. Мына, көрөлү, мында кайсы тактар бар экен бизде. Бул жак так болуп атат. Мунун баарын мен азыр жуусам, кетпейт да, калып калат. Эмне болуп калганын билбейм, бирок так болуп, бирок көпкө туруп калыптыр. Бул күн ысып кеткенине байланыштуу бул салынып, ошончо калып калган экен да. Мына, ошо тактарга сээп коебуз муну. Биринчиси кетти. Экинчиде да, мына, байкасаңыздар, шымында тактар турат көптөгөн. Ошол тактарга себебиз. Могу саргарып калган так экен, иши саргарган аябай көп болуптур да. Кийимдер, мына, байкасаңыздар, саргарып, өңүп кетип баратат да. И могул тактарды мен канча жуудум, эч бир кетире албай койдум. Колго да жууп көрдүм, стиральный менен да жууп көрдүм. Эми муну дагы байкайбыз. Андан кийинки менин футболкам. Мына, байкасаңыздар, бул жерде чоң так турат, бул жагы так болуптур, мына, бул жагы так болуптур. Эми бул футболканы кетирип, кайра өңүнө келтиришибиз керек. Буга дагы спрейден себебиз. Сепкен соң муну коюп коебуз 5-10 мүнөткө. Эгерде кийимиңиз таза болуп, бир эле жери так болуп калса, демек, 5-10 мүнөттөн кийин сүрүп коебуз. Эгерде жакшы кетпей жаткан болсо, демек, жууп саласыз. Андан кийин жолдошумдун шымы. Бул жери эмне болгонун билбейм, аябай так болуп калыптыр да. Ушуну кетиргенге аракет кылабыз. Мына, коюп коебуз. Кийимдеримди жууп, кургатып алып келдим. Мына, эч кандай так калган жок, баардыгы толугу менен кетти. Андан кийинки шым. Шымда да эч кандай так жок, баардыгы сонун, таза. Анан үстү, мына, үстүндө, мына, могулар кетпей калды. Бул өзү эле аябай так болуп калган окшойт, кетпегидей болуп, бул кичине калып калды. Футболка, мына, бул жагы бир аз эме болуп калды, өчүп калды. Мына, булар да кетти толугу менен, эч нерсе жок. Анан эң акыркысы шым. Могул жагы так жүрүп, мына, эч нерсе жок, таптаза шым.